биринчи суроо, экинчи суроо Равшан Жээнбековго коюлуп аткан айыптар азыр дагы Кундуз Жолдубаева, эки депутатка да коюлуп атат, окшош эле алар да. Окшош. Анан ошол ставкамен айта кетсеңиз, ал кимдер менен беттешти, анан кимдин көрсөтмөсү менен камалышы мүмкүн да алар эгер. Эми мен азыр тергөөнүн купуясына байланыштуу ал кишилердин аттарын айта албайм. Бирок үстүртөн айта кетейин. Кой таш окуялары боюнча айыпталып жаткан башка адамдар менен беттештирүүлөр болгон. Кээ бирлери менен бир нече ирет беттештирүү болгон. Эмне үчүн? Себеби биринчи беттештиргенде алар эч нерсе айтпай койгон. Экинчисинде да эчтеке жок. Башкача айтканда Равшан Жээнбеков эко эки тарап бири-бирин толуктаган жана бири-бирин колдогон эле көрсөтмөлөрдү беришкен. Карама каршылыктар жок. Альфанын бир тараптын беттештирдиңиз? Альфа менен Альфа кызматкерлери менен беттештирүүлөр болмоду. Калаптыңыздарбы? Жок, эми алардын биз азыр көрсөтмөлөрү менен таанышайлы. Азыр биз иш материалдары менен таанышуу стадиясындабыз. Ушул иштер менен таанышып, алар кандай көрсөтмө бергенин окуп чыккандан кийин, эгер зарылчылык болсо, анда биз өтүнүч келтиребиз. Окшош эле да, мурда Кундуз Жолдубаева, Канат Сагынбаевдер кээ бирки беренелер боюнча айырмаланат.